камазыңыз ба? Қана обработка, сан обработка. Мына мен қазір тұрғанда 4 камаз. Қана, мотор тиіп жатқан. Мотор тиіп алған. Кине сан обработкада турган балдарга тетиги жерде паспорт текшерип отуру. Кайсын айтып атасыңар? Жок, азыр үстөт туйбайбыз, азыр нөт ялды. Бирден-бирден бөлүп атасыңар. Сан обработкаңар бизге өтүгөндө текшерип келгенде каякта эле? Данер азыр. Ошол текшерип келген күнү каякта? Биз сокращение кылганбыз. Айлык жоктугунан сокращение болду. Мен текшерип келгенде каякта эле сан обработка кылган кызматкерибиз? Жок, жок да. Бардык врач помощник өтө бермей уктап жүргөн. Ал кызматкер жок дейм. Штат жок, штат жок. Эми. Мына чечүү иштөө. Эми кылтат, эми айткандан кийин кылтат да. Эми кылган да. Иштеп атат. Бул понятно, ал тигини чачып кылып атат. Мен келип көрдүм да, эч кимге кылынган жок да. Бул бала бүгүн даяр болду. Биздин текшерүүбүздүн болорун бардыгын билип, аны алып келип жасап атат. Мына биздин көзүбүзчө 4 машина өттү. Бир неме чачылган жок, айланат. Турат ко видео. Бул жерде сурок.